Мен азыр сени видеого тарткан жокмун, бирок мындай, чоң кыз, сен азыр өзүң отурдуң машинага. Анан азыр мен сага азыр жардам керек болуп атат. Бара турган жериң жок, квартираң жок, э? Москвадан келдим дейсиң, мына бир ай болду, азыр жыгылыптырсың, бир аз кызуу экенсиң. Анан мен жардам, мен сени могу жакта колумда бар, ошол жака алып барайын, ошол жака жат. Азыр эми жамгыр, мен билбейм кантип жардам берем. Машинага сени жаткыра албайм, үйүмө киргизе албайм, мисалы, мен ага укугум жок, мисалычы. Мен жардамым ошол болсун, эгер кааласаң, Коломтого алып барам, ошол жактан жардам. Коломто эмне эле? Коломто деген ошо жана үйү жокторго ошол жакта жатакана берет. Ошол жакта жатакана берет. Өзүң деле нормальный эле кыз экенсиң. Мен билбейм, эми азыр жамгыр жаап атат, эгер мага деле уят, мисалы, бар, машинадан чыгып кет, просто жамгыр жаап аткан үчүн эле сени отургуздум. Өзүң болсо мына колдоруң ылай, могу салфетка менен арчы десең, арчыбай жатасың колуңду. Азыр мен үйгө киришим керек уже 5-6 мүнөт. Мен азыр сени видеого тарткан жокмун, бирок мындай, чоң кыз, сен азыр өзүң отурдуң машинага. Анан азыр мен сага азыр жардам керек болуп атат. Бара турган жериң жок, квартираң жок, э? Москвадан келдим дейсиң, мына бир ай болду, азыр жыгылыптырсың, бир аз кызуу экенсиң. Анан мен жардам, мен сени могу жакта Коломто бар, ошол жака алып барайын, ошол жака жат. Азыр эми жамгыр, мен билбейм кантип жардам берем. Машинага сени жаткыра албайм, үйүмө киргизе албайм, мисалы, мен ага.